Иштер кандай, жакшыбы бардыгы? Бомбический. Девушкаңа признание алып кой. Какой девушка? Дүйнө жүзү боюнча биринчи рекордсмен Нурмухамед. Күчтүү экенсиң. Утту. Кол экен. 11 жашта. Спонсор болуп берген, бирок аны билбейсиз ким экенин. Билем, Билесиз? таним, көрүшкөн эмес. Көрүшкөн эмес. Бизди конокто эфирде бардыңыздарга белгилүү, ошол эле СНГ өлкөлөрүнө белгилүү болгон лучше всех, круче всех, синяя птица, Украинадагы, Россиядагы белгилүү программаларга катышып, миллиондогон көрүүчүн топтогон Брюс Линин күйөө баласы болот. Бизде конокто Нурмухамат жана Асылбек байке конокто. Ассалам алейкум. Кош келдиңиздер. Көргөнүбүз кубанычтабыз. Маанайыңыздар кандай биринчи эле? Бомбический. Бомбический, да? А у вас? Мощно. Буга чейинки чыккан ошол видеолор ошол лучше всех барганда 2017-2016 жылдары болчу. Ал кезде канча жашта элең, азыр канча жаштасың? Ал маалда мен 6 жашта болчумун. Мектепке кире эле келем. Азыр 11 жаштамын. 5-классмын уже. 5-класс болуп калдың? 5. Азыркы учурда пландарың кандай болуп атат? Эмне иш кайындап атасың? Кийинчерээк. Ну, ща Гиннеске кириш. Уже нунчак менен кадимкиде теннис ойноп калыш. Чемпиондорду Олимпиадада утуш, ошо нунчактар менен. Жакшы. Эми айтсаңыздар, буга чейинки ошол көптөгөн ошол СНГ өлкөлөрүнө белгилүү передачаларга катышып чыктыңыздар. Анын ичинде ошол эле лучше всех менин оюмча ушул Нурмухамат бир жакшы деңгээлде таанытталды СНГ өлкөлөрүнө. Анан ошодон кийин канчалык деңгээлде жашооңуздар өзгөрдү, мисалы, тааныгандар көп болдубу же болбосо ал передачага негизи эле кантип катышып калдыңыздар? Ал передачага Нурмухамед карате менен машыкчу. Нурмухамед негизи 3 жашынан спорт менен машыктырышты баштаганмын. 4 жашында залга барганмын. Ошол 4,5 жаш, 5 жашында уже бул областной чемпионаттарда уже ийгилик жарата баштаган. Биринчи орундарды алып, ошол кезде бул нунчакты үйрөнүп, областной чемпионатта бул выступательный неме көрсөткөн да, түрүк көрсөткөн нунчак менен. Ошону одноклассникке жайгаштырганыбызда Москва бизди ошо менен чыгарган. Брус Ли негизи Брус Линин түрүгүнө кызыгыш бизде мурда жок болчу. Обычный şu боевой искусство менен машыктырчумун. Алардан келген идея, что бизге ушул түрүктү жасап бере аласыңар деп. Ошол жерде жасап биз аларга жөнөткөндөн кийин алар бизди Москвага алып кеткен. Ошол учурдан баштап ушундай түрүктөргө да басым жасап калдык да. Азыркы учурда Максим Галкин менен сүйлөшүп турасыңбы? Безруковдор менен чалышып. Ооба, неме Instagram менен сүйлөшүп турабыз, номер бар. Эмне деп айтып атат алар? Ну, основной ал неме Instagram атам телефонда. Ну, көбүнчө 30 октябрга кел деп атат. 30 октябрда чоң юбилейлик ошол передачанын юбилейлик чыгарылышы болот. Ооба. Ошол жака буюрса барасыздарбы же кандай болот учурда пландар? 30 октябрь күнү Лучше всех передачасынын 5 жылдык юбилейи болот экен. Ага ошол Лучше всехтин ичинде ошо балдар тандап чакырып аттыр. Ошонун катарында Нурмухамед да чакырышты, бирок өзүңөрдүн каражатыңар менен келип кеткиле деп чакырып атат. Ошого бизде мүмкүнчүлүк барганга учурда жок. Себеби биз ушул эле учурда Болгария мамлекетине дагы даярданып турабыз. Ошого Лучше всеге барсак ал жака бара албай калышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн неме аракет жасабай атабызмын Лучше всеге барганда. Нурмухамат азыр сиздерге дал ушул өзүнүн өнөрүнөн бир аз мастер-класс көрсөтмөкчү. Эми Нурмухамат, азыр сен эмнелерди кыласың? Эмнелерди үйрөнүп атасың? Шпагат, сальто, трюки. Шпагаттан баштайлы? Смело. Кеттик анда. Биринчи шпагаттан кеттик. Да. Нурмухаматтан шпагат азыр биринчи. Меня. Беру. Вот. Раз. Low kick. И бул жака. Пушку. Эми шпагат. Ну, могу шаолинский шпагат сделать. Масага. Эми бул нерсени канча убакытта үйрөндүң? Көп эле убакыт кетет. Быстро ничего не получается же. Мектепте балдарым урушуп кеткен күндөр болобу? Кандай трюктер менен колдоносуң? Не. Мушташпайсың, Словами, да. Эми Нурмухамат, азыр бизде Нурмухамат кылып аткан бул шпагат. Байкасаңыздар болот. Буюрса, ушул шпагаттарды, ушул трюктарды Нурмухамат кайсы жактан көргөзөт? Болгариядан, Болгария. Дагы? Голливуд. Дагы? Голливуд. Чоңоюңда ким болосуң эми?
чоңойгондо киноактер болом, каскадер. Азыр биз силерге Нурмухамат экөөбүз бир кичинекей бойду көрсөтөбүз. Биринчи удар кандай кетет? Мен баштадым. Бир аз удар болду. Экинчиси. Нурмухамат 11 жашта болсо да, бирок мен сабап калат экен. Мен урубай экенчи, а? Жүргүзөрөм бул жака. Бул жакта бүгүн бизде студияда биз өзүбүз гана эмес, Нурмухаматтын атасы дагы бар, Асылбек байке. Эми Асыл байке, эми айтсаңыз бизге. Биз билишибизче, буюрса проекттерге азыркы учурда катышып атпайбы? Катышып жаткан проекттерде канчалык деңгээлде мындай бир өзгөрүү болду, мисалы ошол эле чыгармачылыгында, балким ошол жакта чоңураак бир проекттерге чакырып атабы? Кандай эмне пландар бар? Мисалы үчүн мурда ошо Брюстин трюктарын подорожать этсе, жасаса. Азыркы учурда мынау пинг-понгду нунчак менен ойноп атабыз го. Ушул биздин Кыргызстанда, Средний Азияда анча неме бербеген менен, маани бербеген менен. Чет мамлекетте, мисалы үчүн Америкада, Англияда, мисалы Москвада, Украина, Белоруссия жактарда, мисалы үчүн чоң немеле жактарда өтө чоң көңүл буруулар башталды да. Мисалы үчүн өтө чоң баягындай маани беришип атат, күнү түнү тынбай кат жазуулар болушуп жатат. Дагы ушундай приглашениялар бар. Нурмухаметти биздин мамлекеттин атынан чыгарайлык деген ушул нунчак боюнча, что биздин мамлекеттик болуп калсын, биз обеспечитель деген мамлекеттер бар да. Ушундай. Анан дагы бир нерсени маалымат айтыш керек, Асылбек байке менен сүйлөшкөндө өзү айтып калды, ошол белгилүү Kia компаниясынын жардамалыңызына тартылып калдыңыздар, ал качан болду, эмне болуп тартылып калдыңыздар? Быйыл февраль айында индиялык кинорежиссерлор, баягы Болливудтагы кинорежиссерлор, аларда пандемия катуу жүрүп атканына байланыштуу бизди Нурмухаметти Киев, Белоруссияга, Минский шаарына чакырышты. Минский шаарына алып кетишти. Ошол жерде Kia автоунаасынын рекламасына тартышты. Международный уровендеги рекламага тартышты да. Кыйын турбайсыңбы? Машина беришти аны? YouTube'да ал реклама YouTube'да 21 миллион просмотр алды. Азыркы учурда байкасак, Нурмухамат өзүнүн продюсери жок. Болгону атасы мынакей өзүнүн аракети менен баласына мынакей жакшы көмөктөшүп, бул учурда жакшы ийгиликтерди багындырып жатат Нурмухамат. Билдиңиз беле ошол Нурмухамат ушундай бир ийгиликтерди багындыра алат, ушул талантка ээ экенин? Жок, мен кантип байкадыңыз? Баламды 3 жашынан байкаганмын, шыгы бар экенин, что Аллах субхана таала буга ушундай талант бергенин. Бирок алдын ала мен ушундай нерсени билдим дегенден алысмын, бирок мен баламды спортсмен кыламын деген ниетим болчу. Намазда сураймын Алладан, что балама ушундай ийгилик бер, ден соолугун бер, өзүң берген өнөрдү өзүң өркүндөт деп, Аллах субхана тааладан тилеп сурап, аракет жасап, буюрса ушундай ийгиликтерге жетип отурабыз. Сиздин учурда канча балаңыз бар, балдарыңызды үйлөрүңүз тууралуу айта кетсеңиз? 2 кыз, анан Нурмухамет бар. Үйдө эң кичүүсү Нурмухамет. Келгенден кийинки ушул 2017 жылдары эсиңиздеби? Кандай болду? Дүңгүрөп ушундай бир Нурмухамат биринчи жолу ушундай бир чоң проектке чыкты деген күндөр. Кандай болду эле? Ал күндөрдө кандай десе болот? Муну Москва эфирден бергенден кийин биз Ал кезде Кыргызстанга келип калгансыздар. Кыргызстанга келгенден кийин берген да ал эфирде. Эфир бергенден кийин силерге окшогон жаш журналист балдар күнү түнү ал бул нерсе азыр деле уланып келатат. Бирок ал учурда усиленный баягындай телевидениялардан, радиолордон интервью берип, анан үйгө баягындай өзүнүн кыргыз элдери, балдарын алып келишип, Нурмухамет менен достошуп, сүрөткө тартышып дегендей ушундай иш-чаралар болуп өтүп турган да. Эми себеп тарбиялап атабыз Алланын өкүмү менен, бирок мен мушташтырам деген ойдо тарбиялап айтам. Бойго салам деген ойдо тарбиялап айтам. Ниетте. Бирок убакыты келип, өзү бой жеткенден кийин өзү ошол чечимге келсе, бирок бала даяр. Бирок мен баланы киноактер, баягы чет мамлекеттеги киноактер каскадерлорго окшотуп ошондой болсо деген ниетим бар. Өзү да ошого макул, өзү да ошого кызыгып атат. Мухтар Атаналиев менен бир кинодон ойноду. Пандемияга байланыштуу кино, бир-эки кинолорго сунуш түшкөндө бара албай калдык.
чет мамлекеттен бир эки сунуш түшкөн кино ойногон, бирок алардын менталитети, сценарийси биздин мусулман дини, биздин ислам динибизге туура келбегенден байланыштуу биз токтотуп койдук, аны отказ бердик. Бирок азыр жакшы, ушу баягы индиялык чоң кино режиссерлор менен да кичине немебиз бар, мамилебиз бар. Москва менен мамилебиз бар. Украина, Белоруссия менен немелерибиз бар, связыбыз бар дегенде ошо. Буюрса келечек алдыда. Анан биздин азыркы учурда баягы фишка деп коет го. Фишкабыз ушу ниетибиз, анан баягы Нурмухамед айтып кеткенде, нунчак менен олимпийский чемпиондор бар го. Мирде ойногон олимпийский чемпиондорду нунчак менен утуу. Олимпийский чемпиондорду нунчак менен утуу. Утуп жеңип, Кыргызстандын атын чыгарып, бул ыкма уже дүйнө жүзүн таң калтырып атат. Ар түрдүү суроолор, ар түрдүү каттар келип атат. Бирок ушул ыкманы Кыргызстанда кармап калыш да. Ошо Кыргызстанды кармап калыш. Уже биринчи, экинчи этап уже катталды бар. Эми буюрса 63 жолу уруп Гиннес рекордко катталды. Подтверждениясы уже келиш керек. Буюрса ушу күндөрдө. Ал уже 63 жолу болду. Бул биринчи ыкмасы, биринчи этап. Экинчи этапта уже Нурмухамед орысча айтканда сложное отбивание деп коет. Сложное отбиванияда 13 вид сложный отбиваниясы бар да. Ошону ол автоматически Гиннеске катталат. Себеби Москва буну каттайбыз деп атат, биз Москвага бербей атабыз. Андан кийин Нурмухамед нунчак менен закрытый глазами урат шариктерди тосупча. Бул эми мындайча айтканда внутренний чувство, внутренний сила деп коет. Ушул уже балада ойгонгон да. Көзү көрбөй. Көзү жабык, бирок ошол сезет. Бирок ракетка менен эмес, нунчак менен мен берген шарик топтор, теннис топторунду кайтарат. Көзүн жапты мисалы, бирок кантип сезет ал? Каягынан көрөт? Эми бир Алла берген талант экен, өзү ушу звук боюнча определить этем дейт. Эми мен өзүм уруп көрбөгөндөн кийин мен аны айтып бере албайм да. Рандомно барам, тип калат. Ну, это звук менен да. Уже көп уруп канча жыл көрүп калгам да. Ошондо пинг-понгтун мен урганда үнүнөн угуп атасың биринчи. Бул мынтет да, ата дейт, сиз көздү жумат, байлайт дагы, ата дейт, сиз биринчи дейт, шарикти дейт, урганда мындай пас, ылдый берип көрүң дейт да. Ылдый тез берип көрүң дейт. Анан ылдый тез берем, анын звугун угат да. Анан эми бийик бериң дейт. Анан бийик берем. Ошол звукту определить этет да. Алланын өкүмү менен ошол нерсени тааттаган шарикти баягындай кыргызча айтсам таймай урат да. Үйдө чымын-пымын учса, шуп деп карап атат да. Болот. Китайский палочка менен. Азыр ошол bundan кийин дагы эки этабы бар. Ошол экинчи этаптан кийин уже бала нунчак менен теннисти кадимкидей ойнойт да. Ошол дагы эки этабы Москва сурап атат, биз бербей атабыз. Бир эки этабын дагы Гиннеске каттайлы деп атабыз. Азыр ушул учурда сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Эми бизге азыр бул тез катташ үчүн Гиннестин представителини Кыргызстанга чакырыш керек болуп атат. Кыргызстанга чакырсаң, Кыргызстанда алар келгенде ошол моментально каттайт да. Себеби бул ыкма биринчи ыкмасы катталгандан кийин 3 жолу рекорд катталат. Экинчи, үчүнчүсү автоматик катталат да. Просто представителин чакырыш керек. Алар келиш керек. Алар келиш керек. Же биз Америкага барышыбыз керек. Олордун шоу немесинде выступать этип беришибиз керек. Бунун бардыгы акча турат. Ошого биз спонсорубузга кайрылып, эми айттык, мурда айтпадык эле. Спонсорубуз азыр кайрылдык, айттык. Спонсорубуз өзү менен бирок көрүшө элекпиз өзүбүздүн спонсор менен. Спонсорубуздун балдары менен ошо баягы кайрымдуулук фондунун алып барган балдар менен кече переговор жүргүзүп көрдүк. Биринчи этабын айтып, мурда алар бизди ушу нунчак менен теннисибизди, шариктерибизди алып берип ушулдай ыкма жасай билсек, колдоп келген киши. Эми буюрса ошол кишилер менен сүйлөшсөк, чакырып келген кеткен расходуну баягы кишилердин төлөмүнө төлөп берсе, эки рекордду автоматически коебуз. Гиннеске. Көз менен жабык биринчи. Биринчи көз менен жабып, экинчиси баягы необычный сложный отбивание. Ол сложный отбиванияда мынтип урат да. Нунчак кармап туруп айланып тегерен чимирилип турат. Ал кандай ошондо? Ал мен шарикти берсем, теннис берсем, бул мындай айланып туруп согот. Ошондо тиги урду шарикти, бул арт менен урат. Бул айланып туруп согот, бул жагы менен согот. Ошол эле учурда экинчи немени шарикти секирип туруп айлантырып согот.
Ошол эле учурда шпагатка путун көтөрүп турат дагы, путунун арасынан нунчак менен дагы согот. Анан ошол эле учурда шарикти көтмө-көт, очередной бересин, ошону уруспет этет. Бул деген сөз бу жерде немеси таң калыштуу жери скорость, тездик. Москвада буну өлчөп чыгышты, 1 секундту 3кө бөлгөн аралыкта урулат экен деп. Бул өтө чоң ийгилик да Кыргызстан үчүн. Бирок биздин Кыргызстанда бул нерселер жакшы өнүгүп көңүл бурулбайт, тилекке каршы өтө чоң маанидеги нерсе да. Учурда демөөрчүлөрдөн балким мынакей изеп аткан экенсиздер, Болгарияга бара турган пландарыңыздар бар биринчиден, ал жака. Андан тышкары 30 октябрга да буйрса болуп калса барып келе турган пландарыңыздар бар. Эми балким бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрдөн, балким YouTube'дан көрүп аткан болсоңуздар, биз албетте демөөрчүлөр болсо Нурмухаматты ошол лучше всех теледолбоорунун 5-чыгарылышын албетте жөнөтүүгө биз дагы аракет кылмакпыз. Балким бар болсо катталсаңыздар болот. Биз номерлерин белгилеп коебуз. Ушул жака байланышка чыгып, Асылбек байке менен түзмө-түз байланышсаңыздар болот. Бөлүп келип бериңиздерге ырашчылык билдиребиз. Калоо тилектер, ойлоруңуздар бар болсо, балким камера сиздердики, айтып өтсөңүздөр болот. Нурмухамед, девушкаңа признание алып кой. Какой девушка? Досторуңа салам айт. Досторуңа айтып. Мама, я тебя люблю. Наки камера, эми айт. Погромче. Всем привет, кто смотрит. Кто смотрит, красавчик. Подпишитесь на мой канал в Инстаграме. Кейджи Брюсли. Кыргыз элибизге, кыргыз журтчулугубузга, Кыргызстаныбызга токчулук. Аллах субхана таала жаман көздөн, жаман сөздөн, сырткы душман, ички душмандан өзү сактасын. Жаш балдарыбыздын келечегин, ырыскын Аллах субхана таала кең кылсын. Нурмухамедке окшогон таланттуу балдар көп чыксын. Силерге окшогон балдарга да Аллах субхана таала иштериңерге ийгилик берсин. Рахмат чоң. Игілік қалайбыз, бұйырса, Нурмухамед, сада игілік қалайбыз. New TV Show программасы ушумен жыйынтыктайбыз. Арсен Султанов, New TV Show бұйырса, кийинки эфирден көрүшкөнчө бар болуңуздар, эч качан кайгырбаңыздар, ар дайым жылмайыңыздар.